Ассаламу алейкум, урматтуу биздин каналдын катталуучулары, алыс жакындан көрүп жаткан мекендештер, саламатсыздарбы? 21-февраль 2023-жыл, Бишкек шаары, түштөн кийинки курс валюттарды көргөзүп беребиз. Достор, эгер каналда жаңы болуп жатсаңыздар, биздин каналга катталып, оор келбесе, лайк басып коюңуздар, туугандар. Аба ырайы жакшы. Кеттик, достор. Мынакей, туугандар, жаңы автобус. Азыр көбөйүп калды Кыргызстанда, Бишкекте. Ичине кирип көрөбүз азыр. Абдан ыңгайлуу экен. Бул жерге телефонду зарядка коюп, толтуруп алсак болот. Мынакей, туугандар, Моссоветке келдик бул автобус менен. Абдан жакшы автобус, ыңгайлуу экен. 42-автобус. Шофердон маалымат алайын десем, кичине уялып сүйлөбөй койду, туугандар. Аракет кылып, кийинкилерди сурап, айлык маянасын сурап көрөбүз. Мынакей, жаңы автобус шаар тургундарына кут болсун демекчибиз. Анда өзүбүздүн жумушубузду баштайбыз, туугандар. Обменкалар көргөзүп баштайлы. Инвест, бул жерде доллар 87,80, евро 94 сом 10 тыйын, рубль 1 164, лира 4 сом 50 тыйын. Эки обменканы чогуу көрөбүз. Монистрим: доллар 87,80, евро 94 сом 20 тыйын, рубль 1 164, фунт 103 сом. Мурас: доллар 87,80, евро 93 сом 70 тыйын, рубль 1 сом 16 тыйын. Туугандар, Финка банк, бул жерде доллар 87,40, евро 94 сом 40 тыйын, рубль 1 сом 16,5 тыйын. Достор, саат 17:00 болду, 21, 02 ай. Финанс кредит банк: доллар 87,32, евро 93 сом 30 тыйын, рубль 1 162. Газпром: 95 59 сом 50 тыйын, 92 53 сом 90 тыйын, 95 простой 58 сом 50 тыйын, 92 простой 52 сом 90 тыйын, солярка 74 сом 70 тыйын. Мына ушундай болуп атат бүгүнкү күндө бензиндин баалары.